Ассаламу алейкум, достор! Жалпы эле биздин Аалам Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыста иштеп жүргөн мекендештер, амансыздарбы? Аалам Кабардагы курстар каяка кетти деп сурап жатсаңыздар керек. Мына, буюрса, биз бүгүн Ноокат шаарындагы дем алыш күнүндөгү валюта курс бааларын тааныштырайлы. Ноокатта дем алыш күнү кандай коюлду курстар? Сиздер менен биргеликте чогуу күбө болойлу. Бүгүн 2024-жылдын 11-февраль күнү болуп калды, дем алыш күнү. Ноокаттагы Капитал Банк, бул жерде сатып алуу доллар 89 сом 40 тыйын, евро 95,70, рубль болсо 0,975 тыйын. Ошондо 1000 рублиңиздер 975 сом болуп турган кези. Анан дагы, туугандар, мына ушул астыдагы номерлер аркылуу, мен ар дайым эле айтам, арзан арзан электронный билеттерди алсаңыздар болот. Нуржамал деген эже сиздердин кызматыңыздарда болот. Чалып туруп, Кыргызстандан Россияга, Россиядан Кыргызстанга, дүйнөнүн бүт булуң бурчуна билеттерди алсаңыздар болот. Ош Бишкек, Бишкек Ош багыттары дагы бар. Андыктан чалабыз, арзан билеттерди алабыз. Бүгүн Ноокатта погода мына ушундай: асман көк асман, ачык асман дегендей. Мынакей, базарда сиздерге көрсөтүп коеюн. Бир Укалелин көчө. Бүгүн ошол эки эле банк иштейт: Капитал Банк менен эле Доскреда Банк. Доскреда Банк, сатып алуу доллар 89 сом 40 тыйын, евро 96,20, рубль болсо 0,978 тыйын экен. Бул жакта обменниктерди бир сыйра дагы көрсөтүп коеюн. Обменниктер, туугандар, акча алмаштыруучу жер: доллар 89 сом 50 тыйын, рубль болсо 0,975, казак тенге 18 тыйын, узбек сом 0-дөн 72 тыйын болуп турган кезде. Каналга катталабыз, лайктан басабыз, тарс тарс бүт группаларга жөнөтөбүз.